Жолкусунда биз Манастын VIP жагы менен учуп көрдүк. Бизге абдан жакты, ичинде өтө ыңгайлуу экен. Эң жакканы, самолетко чейин бизди өздөрү жеткирип койду. Түркияга учуп барганда эле аба ырайы мощный болуп тосуп алды бизди. Андан кийин эле мощный болуп жаан жаап берди. Бирок биз ага өкүнгөн жокпуз, анткени магазинге кийингени бардык. Айгерим кийинди, Айгерим кийинди, Айгерим кийинди, Айгерим кийинди, Айгерим кийинди. Анан кийин эле Айгерим тамак жеди. Балдарыбызды болушунча бошоттук, каалашынча чуркашты, жыргашты, таза абада ойношту. Өзүбүз дагы алар менен чогуу жыргадык, кооз жерлерге бардык. Кыскасы, балдарыбыздын каникулунда маанайды болушунча тартуулаганга аракет кылдык. Андан кийин эле мен жалгыз квартираны көргөнү, сүйлөшкөнү бардым. Кыскасы, бүгүн 1-январь 2025-жыл. Биз Анталиядагы өзүбүздүн квартирабызды алган экен. Бизге үйдүн ичинен тартканга уруксат берген жок. Себеп дегенде, сатып алгандан кийин анан каалашынча тарта бергиле өзүңөр дейт. Бул жакта отурат, мени видеого тартпай эле койгула деди. Азыр соодалашабыз, билесиңер. Окей, Урхан бей, so how much? You know, Emil, I like you. Only for you, because you're a good person. 1 million. Take it and go. Окей. You pay now? Yeah, I have money in my Visa card or bank. Can I pay with card? Yeah. 1 million with your card? Yeah, 1 million lira. Wait, lira? Yeah, Turkish lira. No, 1 million. It's euro. Euro. Евро? 1 million евро? Of course. Эмне кыласың анча акчаны? 1 million euro, this is so expensive for me. You wasted my time. I think 1 million lira. No, wait, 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 wait. Okay, 900,000 No, euro. no. Жок, кайда анча акча жок.